Бишкек шаарында туулуп өскөн Бекжан Турганбаев кесиби боюнча экономист. Буга чейин бир нече мамлекеттик жумушта жетекчилик кызматта иштеп келсе, эми мынтип фермерчилик менен алектенүүдө. 6 жыл мурда кызматын таштап, Канада, Германия, Россия жана Швециядан асыл тукум уйларды алып келип бага баштаган. Азыркы тапта алардын саны 80ден ашты. Анын айтуусунда уйларга жүздөгөн түкчөп, арпа жүгөрүдөн жасалган тонналаган жем жана силос тоюту кетет. Баягы кичинеги кезим менен атам айтчу. Мен пенсияга чыкканда кийин чарба менен алек болом деп ошо атам менен өзүбүз издеп сарай алганбыз. Жакынкы убакта биз Европадан алып келелин деп атабыз. Себептен бизде Кыргызстанда выбор жок. Аябай жакшы асыл тукум уй алабыз десек, бирок саткан адам жок. Анан бизде селекция менен жумуш жакшы жүрбөй. Породаларыбыз бузулуп кеткен. Мен карап көрсөм Кыргызстанда ошол статистика 15 эле деп экен. Фермердин айтымында Кыргызстанда мал чарбасын өнүктүрүү үчүн асыл тукум уй койлордун санын көбөйтүү зарыл. Андыктан Бекжан өзүнүн фермасында республикалык көргөзмөсүн уюштурду. Анда Кыргызстан боюнча асыл тукум уйлардын ар кайсы түрлөрүн көрүүгө болот. Иш-чарага өлкөнүн 7 дубанынан келген 700 жакын фермерге пайдалуу маалыматтар берилип жатты. Мисалы, салмагы 950 кг, бою 1,5 метр болгон Галштино Фриская асыл тукум уйу келгендердин кызыгуусун жаратты. Бул бука уруктандыруу, искусственное осеменениеден алынган бука. Породасы Галштино Фриский порода. Энесин биз племенное хозяйство веткадан алганбыз. Энесин искусственный куудуруп, анан ушу буканы алдык. Бул сүт багытындагы бука. Бунун уже музолорун алып атабыз, Кудай буюрса. Ошо. Анан эң биринчиси бул биздин фермерлерге көрсөтүүбүз. Көрүп, анан баарыбыз ушу селекция жагынан жакшы порода чыгарыш керекпиз. Сүт багытында, эт багытында. Бул жакта өтүп жаткан бодо малдардын көргөзмөсүндө Галштин Фриске асыл тукум уйунан тышкары дагы 15 жакын уйлар бар. Булардын көпчүлүгү сүт багытындагы уйлар. Ал эми жергиликтүү фермерлердин айтымында Кыргызстанда эң эле оптималдуу тандоо мына бул швец асыл тукум уйу. Себеби дегенде бул тоо ташта өзүн жакшы алып жүрүп, оорудан дагы оолак болот экен. Сүт багытындагы асыл тукум уйлар күнүнө 25 литрден өйдө сүт берет экен. Ал эми эт багытындагылар болсо, жарым тоннадан жогору эт алууга болот. Мындай уйларды жайылтуу максатында көргөзмөнү башка региондордо дагы уюштуруу пландалууда. Анткени акыркы убактарда асыл тукум уйларга кызыккан фермерлер барган сайын көбөйүүдө. Болгону аларга туура маалымат жеткирүү керек. Аталган көргөзмөнүн дагы бир өзгөчөлүгү чет өлкөдөн келген эксперттер өздөрүнүн билими менен бөлүшкөндүгүндө болду. Мисалы, бул көргөзмөдө Япониядан келген эксперттер жакшы маалыматтарды беришти. Фермерлердин башын кошуп бириктирип, көңүлүн бөлдүрүп, анан ушул пропаганда аркылуу Кыргызстан ичиндеги ошо тамак аш коопсуздугунун бир бөлүгүнө жетишели деген максатта. Это анализатор молока. Он используется для того, чтобы помочь фермерам проверить молоко. Мындан сырткары иш-чарада фермерлерге банк кызматкерлери жеңилдетилген насыя тууралуу маалымат беришти. Ошондой эле малдын жемчөбү жана Германиядан келген заманбап техника да көргөзмөгө коюлган. Маалымат боюнча Кыргызстанда жалпы жондон 800 миңге чукул уй бар. Бүгүнкү көргөзмөнүн уюштуруучуларынын айтуусунда сандан сапатка өтүп, асыл тукум уйлардын көбөйтүү зарыл. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Александр Симонов, Эрлан Кемелбеков, НТС.